What's up, everyone? Welcome to another class. In this video, we're looking at countable and uncountable nouns. Саламатсыздар, бул видеодо биз саналуучу жана саналбоочу зат атоочторго карайбыз. What is it? Ал эмне? So, countable nouns are things that you can count. Okay? Countable nouns are things that you can count. Эсептелүүчү, мына атыдан эле билсеңер болот, эсептелүүчү зат атоочтор, аларды эсептелсе болот да. Мисалы үчүн, бир алма, эки алма, үч алма, там, бир үй, эки үй. They have a singular and a plural form. They have a singular and a plural form. Алардын жекелик жана көптүк түрү бар. An apple, бир алма; two apples, эки алма; a car, машине же автоунаа; many cars, көп машинелер. Uncountable nouns. Uncountable, эсептелбөөчү. Uncountable nouns are things that you can't count, okay? Эсептелбөөчү зат атоочторду эсептеп болбойт, сиз аларды эсептей албайсыз. They only have a singular form. Алардын жекелик гана түрү бар да. Мисалы үчүн, milk. Milk, сүт. Milks дей албайбыз, сүттөр дей албайбыз да, кыргыз тилинде деле бар э. Money. Money, акча. Money. Moneys деп айта албайбыз англис тилинде. Кыргыз тилинде акчалар деп айтсак болот, бирок англис тилинде moneys деп айта албайбыз. Байкасаңар, мисалы үчүн, money бул жалпы акча, а сом, сом же dollar, dollar бул ошол акчанын бир валютасы да. Аларды эсептесе болот. Мисалы үчүн, 5 soms, 5 сом, көп болуп атпайбы, 5 сом. Аларды эсептесе болот, бирок money деген сөздү эсептесе болбойт. Air. Air, аба, воздух, аба. Абалар деп айта албайбыз, ошондуктан бул дагы uncountable noun болуп эсептелет. Airs деп айта албайбыз. Okay, now let's look at some of the food and drink words. Азыр кээ бир тамак жана ичимдиктер сөздөргө каралы. Apples, bacon, bacon, бекон; bananas, bananas, банандар; bread, нан, bread; cereal, cereal. Cereal бул жанагы эртең менен сүткө аралаштырып иче турган тамак; cheese, cheese, сыр; eggs, eggs, жумурткалар; ham бул чочконун эти; jam, jam бул билебиз, джем же варенье; sausages, sausages, колбасалар; toast бул тост же баягы кызытып күйгүзүлгөн нан; tomatoes, tomatoes, tomatoes бул томат же помидор; coffee, coffee, this is drink, okay? Coffee, кофе; hot chocolate. Hot, тны айтпайбыз э, American English, we don't say the final T. Hot chocolate; milk, milk, сүт; hot chocolate, ысык шоколад; milk, сүт; orange juice, orange juice, апельсин согу; tea, чай; water, суу; carbonated water бул газдалган суу. As you can see, there are a lot of words that are countable and uncountable. Өзүңөр көргөндөй, эсептелүүчү жана эсептелбөөчү сөздөр бар. Apples эсептелет, bacon эсептелбейт, bananas эсептелет, bread эсептелбейт, cereal эсептелбейт, cheese эсептелбейт, eggs, аягындагы s-тен эле билсе болот, эсептелет. Ham, jam эсептелбейт, toast эсептелбейт, sausages эсептелет, tomatoes эсептелет э. So this is very important because you're going to see in the next video why this is important.